Акыркы жана урунтуу окуяларды чагылдырып эфирде күнжүрүш маалымат программасы. Студияда Мирлан Маматалиев. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта. Элчилик алдындагы акция. Тажик генералын жоопко тартуу талабы коюлду. Подождем немножечко. Звонок вас мотат. Гудок идет. Нас немного. Небольшой организм. Илгерилебеген инвестиция, ат башыга логистикалык борбор курулбай калды. Эл мындай нерсеге экономикалык взрыв кылганга даяр эмес экенбиз. Акнетке байланышкан чыр, Мелис Турганбаевдин буга кандай тиешеси бар? Театр сүйүүчүлөрү үчүн жакшы жаңылык. Арсен Өмүралиев атындагы Бишкек шаардык драма театрында Манасчы спектакли коюлуп жатат. Карду Манас кыргыздан калбалашып бул экөө катуу жаман урушты. Баткен облусу эч качан кыргыздардын жери болгон эмес деген тажик генералынын сөздөрүнүн чындыгы жок. Анын айткандарын өлкөлөр аралык жаңжалдарды козутуу чакырыгы катары караса болот. Согде облусунун ички иштер башкармалыгынын башчысы бул сөздөрү үчүн тез арада кызматынан бошотулуп кылмыш жоопкерчилигине тартылууга тийиш. Бүгүн чек ара коомдук бирикмесинин өкүлдөрү укук коргоочулар Тажикстандын Кыргызстандагы элчилигинин алдына тынчтык митингине чыгышты. Чогулгандар расмий дүйшөмбүнүн генералга карата так позициясын билүүгө аракет кылышты. Бирок нааразы тараптын маселесин угууга элчиликтен эч ким чыккан жок. 1 саатка созулган акцияда чек ара маселесин чечүүдөгү бийликтин аракетине сын айтылып, камалгандарды бошотуу маселеси да көтөрүлдү. Элчиликтин алдындагы акциядан Дүйшөн Шаршембеков баяндайт. Бишкектеги жөнөкөй үйлөрдүн катарынан орун алган Тажикстандын Кыргызстандагы элчилигинин алдына белгиленген тынч митингге алгачкылардан болуп коомдук ишмер Токтайым Үмөталиева менен экс-депутат Камила Талиева келди. Кийин аларга чек ара коомдук бирикмесинин мүчөлөрү келип кошулду. Чогулгандар Тажикстандын Согди облусунун ички иштер башкармалыгынын башчысы Абдулла Навживоновду кызматынан бошотуп, жоопкерчиликке тартуу талабын коюшту. Алар Тышкы иштер министрлиги нота жөнөткөнүнө карабай, расмий дүйшөмбүнүн жооп бербей жатканын, коңшу өлкөнүн Кыргызстанга кайдыгер мамилеси катары баалашууда. Бул эмнени билдирет? Ошондой официалдуу трибунадан, ошондой даражадагы мамлекеттик чиновник Кыргызстандын территориясына кол салганына бар. Кол салганга чакырганына бар да. Чогулгандар элчиликтен өкүлдөр чыгарынан үмүттөнүп, жарым сааттай күтүштү. Эч ким чыкпагандыктан калгасын кагып, коңгуроосун басып да көрүштү. Подождем немножечко. Звонок вас мотат. Гудок идет. Нас немного. Небольшой организм. Чек ара коомдук бирикмесинин мүчөлөрү чек ара маселеси курчуп жатканда тажик генералынын Кыргызстандын бүтүндүгүнө шек келтирген билдирүүсү эл аралык норманы бузду деп эсептешет. Эгерде Согди облусунун ички иштер башкармалыгынын жетекчиси айткандарын өз ою катары көрсөткөн болсо, анда тажик бийлиги аны токтоосуз кызматтан алып, кылмыш жоопкерчилигине тартышы зарыл. Расмий катары айткан болсо, кыргыз өкмөтү алакага доо кетет деп коркуп отура бербей, жагдайга жараша жооп берүүгө тийиш. Ошондой эле коомдук бирикменин өкүлдөрү чек ара маселеси боюнча депутаттардын чечкинсиз аракетин сынга алышты. Алар делимитация жана демаркация иштери боюнча эки өлкөнүн өкмөттөр аралык жумушчу тобу сөз менен гана чектелип, натыйжалуу жумуштар жүрбөй жатканын айтып кейишет. Эгерде жагдай ушундай эле ыргакта улана бере турган болсо, жумушчу топтун аракетине ишенбөөчүлүк көрсөтүүгө чейин барышарын эскертет. Кыргыз Республикасынын делимитация жана демаркация боюнча комиссиянын бюджетин иш программасын 1 жылда 2019 жыл боюнча аткара турган ишин качан бекитишиптир депутаттар билесизби? 2019 жылы октябрда мына конфликттер болуп кетти туурабы? Аргасыздан мына кандай иш алып барып атканын депутаттардын жана ошо комиссиянын кандай иш алып барып атканын жообушу мында жатат. 2019 жыл бүтүп атат, аргасыздан барып кабыл алып коюшат. Тилек алышки. Тажик генералынын айтканы боюнча жогорку кеңештин эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук комитетинин отурумунда депутат Каныбек Иманалиев кайрылуу жасады. Эл өкүлү Баткен облусу эч качан кыргыздардын жери болгон эмес. Ата бабаларыбыз кыргыздарды алып келип Баткендин аймагына жайгаштырганын бүгүн болсо бул көйгөй болуп жатат деген Навживоновдун билдирүүсү чек арага чектеш аймактагы элдин ынтымагына, эки өлкөнүн алакасына доо кетирет деп эсептейт. Сөзү кур болбош үчүн өткөн тарыхка да кайрылды.
Если этот генерал хорошо помнит историю, Эгерде генерал тарыхты жакшы билсе, 1997 жылдын 17 майда жарандык согуштан кийин саясий жактан тынчтык келишимге келүү боюнча негизги документке БУнун атайын өкүлүнүн катышуусунда Бишкекте кол коюлган. Документ түрүндө далилдеш үчүн ошол кездеги Тажикстандын президенти, бириккен оппозициялык кыймылдын лидери кыргызстандыктардын дарегине жолдогон кайрылуусун окуп берейин. Тажик эли жарандык кагылышуу учурунда боордош Кыргызстандын көрсөткөн жардамын жана кыйын кездеги колдоосун эч унутпайт жана дайым эсинде сактап жүрөт. Миңдеген жарандарыбыз өлкөсүн таштап кетип жатканда өз мээримин алып меймандостугун көрсөткөн кыргыз журтчулугунун жакшылыгын унутуу мүмкүн эмес. Чек арага чектеш аймактарда жашаган тургундарга зарыл шарттар түзүлүп, жакшы көңүл бөлүнбөгөндүктөн жаңжалдар келип чыгууда. Жер суу аттарынын аталыштарынын кыргызчаланбай калышы да кайсы бир деңгээлде пикир келишпестиктерге жол ачат. Маселен, ошол эле Баткенде, Ошто жана Жалалабаддагы бир нече жерлер ушул кезге чейин тажик, өзбек аталышын алып жүрөт. Нарын, Талас, Ысык көл жана Чүй облустарындагы айыл кыштактар бүгүнкү күнгө чейин орусча аталышта. Ошондон улам кийинде ушул өңүттө ар кандай маселелер чыкпашы керек. Мына 5-6 адырды өтүп кетиптир деп эле айтып атат. 5-6 адырдан өтүп биздин чегарачылар түш берип атат. Түшкөн кирип келатат, уже Бишкекке жетем деп калды деген сөздөргө чейин чыгып атат. Анан бул бекер чыккан жок. Ал тастыкталып атат материал менен, чет өлкөлүк массалык маалымат каражаттары кетип атат. Ал эми коңшу өлкөдө мындай маселе дээрлик жолго коюлган. Ошол эле Тажикстан 5-6 жыл мурун эле эзели бир тажик улуту жашабаган Мургап, жерге тал өңдү жалаң кыргыздар жашаган район, айыл кыштактарын бүт тажикча аталышка өткөргөн. Бизде болсо буга көңүл бурулбай кайдыгер мамиле жасалууда. Дүйшөн Шаршембеков, Калыбек Абдумамутов, New TV. Абдулло Навжубоновдун айтканы боюнча Тажикстандын тышкы иштер министри Сироджиддин Мухриддин билдирүү таратты. Анда генералдын билдирүүсү анын жеке пикири жана өлкөнүн бийлигинин расмий позициясына эч кандай тиешеси жок экендигин белгиленген. Чек ара боюнча тажик тараптын расмий позициясы эки өлкөнүн өкмөттөр аралык комиссиясында айтылат. Премьер-министрдин орун басары же Тажикстандын тышкы иштер министри гана мамлекеттин пикирин расмий айтууга укуктуу деп айтылат Тажик тышкы иштер министрлиги тараткан билдирүүдө. Ошондой эле жогорку деңгээлдеги сүйлөшүүлөргө карабастан Кыргызстандагы айрым жүздөр карама-каршы билдирүү жасап жатат. Бул жерлердин тарыхын Тажикстандын Илимдер академиясындагы тарыхчылар жана археологдор жакшы билишет деп билдирген Сироджиддин Мухриддин. Алишер Абдрахманов өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлү болуп дайындалды. Тиешелүү буйрукка 18 февралда өкмөт башчы Мухаммедкалы Абылгазиев кол койду. Бул тууралуу өкмөттүк аппараттан кабарлашты. Абдрахманов Кыргыз мамлекеттик университетинин юридика факультетин аяктаган. 2016-2018 жылдары өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлүнүн биринчи орун басары болуп иштеген. Мамлекеттик каттоо кызматынын жаңы төрагасы болуп Акынбек Мамбеталиев дайындалды. Бул тууралуу аталган мекеменин маалымат кызматы кабарлады. Документке премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев кол койгон. Мамбеталиев буга чейин мамлекеттик каттоо кызматынын Инфоком мамлекеттик ишканасынын жетекчисинин жалпы маселелер боюнча орун басары болуп иштеген. Эске салсак, өткөн жумада мамлекеттик каттоо кызматынын мурдагы жетекчиси Алмаз Мамбетов кызматынан бошотулган. Ал эми Мырзабек Жапаркулов экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын директору болуп дайындалды. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев кол койгон. Жапаркулов 2015 жылга чейин аталган инспекциянын директорунун техникалык блок боюнча орун басары болуп иштеген. Кийин өкмөттүн Талас облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппаратынын башчысы болгон. Эске салсак, коопсуздук кеңешинин чечими менен 31 январда Жолдошбек Жунушев аталган кызматтан четтеген. 15 миңдей жумуш орунун камсыздай турган ат башыдагы логистикалык борбор курулбай калды. Долбоордун ишке ашуусуна жергиликтүү тургундар каршылык көрсөткөн. Адистер мындай кырдаалдын жаралышына тиешелүү мамлекеттик органдардын күнөөсү чоң экендигин айтышат. Анткени өкмөт элге туура маалымат жеткирип, түшүндүрүү иштерин жүргүзө алган эмес. Ошол эле учурда соода логистикалык борбордун курулушуна каршы тышкы күчтөр да бар экендиги айтылып келет. Теманы Тазагүл Эмилбекова улантат. Ат башыга логистикалык борбор курулбай турган болду. Бул туурасында Нарын эркин экономикалык аймагынын жетекчиси Артур Байтереков билдирди. Анын айтымында инвесторлор буга чейин жердин ижара акысына төлөгөн 43 миллион сомдон ашык каражатты кайтаруусун сураган. Логистикалык борборду кура турган ат башы Кыргыз-Кытай эркин соода аймагы компаниясы долбоорду жабуу чечимин кабыл алды. Буга байланыштуу 200 гектар жерди 49 жылга ижарага берүү келишими жокко чыгарылды.
Учурда биз буга чейин айыл чарба жоготууларынын ордун толтуруу иретинде инвестор тарабынан төлөнгөн 43 миллиондон ашык сомду кайтаруу жөнүндө өкмөткө кат даярдап жатабыз. Айта кетсек, логистикалык борборду салчулар курулуш иштери апрель айында башталарын билдиришкен эле. Долбоор Кыргыз-Кытай мамлекеттеринин достук мамилесинин натыйжасында жүзөгө ашырылып, анын алкагында 15 000 жумушчу орун түзүлөрү маалымдалган. Ошондой эле айылдардын жана шаарлардын социалдык инфраструктурасы гана жакшырбастан, өлкө экономикасы да көтөрүлөрү айтылган. Бирок 17 февралда Ат Башы районунда соода логистикалык борбордун курулушуна каршы митинг өтүп, чогулгандар өкмөт хаптын курулушу боюнча токтомду жокко чыгарышын талап кылышкан эле. Жергиликтүү бийлик бизге жеткирбесе, тийиштүү кадамдарга биз дагы кошулабыз. Адистердин айтымында 15 000 жумушчу орун камсыздай турган логистикалык борбордун курулбай калышында өкмөт өкүлдөрүнүн да күнөөсү бар. Анткени тийиштүү мамлекеттик органдар элге өз убагында түшүндүрүү иштерин жүргүзө алган эмес. Чын-чынына келгенде азыр бийлик эл. Бирок элдин аң сезими өсө элек. Эл мындай нерсеге экономикалык взрыв кылганга даяр эмес экенбиз. Даяр эместен мурун биз жөн эле катардагы атуу катары макулдугубузду бериш үчүн деле толук маалымат албайт экенбиз. Таанышпай туруп эле биз азыр дайыма эле кыйкырык сүрөөнү ээрчип калдык да. Азыр чын-чынына келгенде Ат Башыда митингди уюштургандардын 90% Бишкекте диванда жаткандар. Жөн эле жана айылда өз жашоосу менен тиричилик кылып жүргөн жөн эле бир байкуштарды көчөгө сүйрөп чыгып, мен каршымын деп кыйкыртып атышат. Чын-чынына келгенде ошондой. Эмне үчүн буларды айтпайбыз? Анда барсынбы эксперттер эртең барып ошо жооп берсин. Дыйкандардын эртеңки күнү актабай аткан жерин барып айдап берсин. Ошол күнгө күйүп, эртеден кечке кезерип мал кайтарып жүргөн малчыларга барып жардам берсин. Акыркы мезгилдерде ушундай көрүнүштөр өлкөдөгү инвестициялык имиджге катуу соккурууда. Бул маселе коомчулукта кызуу талкууланып, интернет колдонуучулары Кыргызстан келечекте бул чечим үчүн өкүнүп калышы мүмкүн экендигин жазышууда. Инвестициялык имиджге катуу сокку болду. Эми бул маселени кантип ордуна келтиребиз? Бул абдан жакшы идея болчу. Өкүнүчтүү. Чабандыктан башка иш жок болгон Ат Башыда логистикалык борбордун курулушун колдойм. Бирок, эгер атка минерлер логистикалык борбордун пайдалуулугун түшүнгөн болсо, ушундай масштабдуу чоң долбоор тууралуу өкмөт маалымат компаниясын түзүшү керек болчу. Кайрадан утулушту. Кичине бир нерсе болсо эле үчүнчү күчтөрдү шылтоолойбуз. Айрым экономисттер өлкө чоң мүмкүнчүлүктү колдон чыгарып жатканын билдиришет. Ошондой эле алардын айтымында бул долбоордун ишке ашуусуна тоскоолдук жараткан атайын тышкы күчтөр бар. Андыктан мен жалпы элди күнөөлөбөйм. Түшүнбөстүк болду, түшүнбөй калды деп. Ошону тескери түшүндүрүп, тескери уюштуруп аткан кандайдыр бир күчтөр бар. Мен деле эч кимге ушу бир карыш эмес, 1 сантиметр жерди бирөөгө алдырып ийгенге, тарттырып ийгенге каршымын. Бирок жанагыдай жалпы элге керектүү нерселерди, маселелерди чече албаса, анда мамлекеттин кереги жок экен. Бул эл мамлекетке татыктыс экенин көрсөтүп атат да. Серепчилер мындай чоң экономикалык долбоорду ишке ашырууга мамлекет азырынча даяр эмес экендигин көрсөттү деген баасын беришүүдө. Тазагүл Эмилбекова, Калыбек Абдумамутов, Нью ТВ. Ал арада инвестор Эмил Абдыкадыров билдирүү таратты. Биз эң оболу өлкөбүздүн экономикасынын өсүп өнүгүшүнө жана элибиздин бакубат жашоосун каалап, Ат Башы районуна заманбап логистикалык борборду курууга белсенгенбиз. Буга чейин айтып келгенибиздей эле, ушул логистикалык борбордун курулушу ишке ашып калганда, өлкө экономикасын көтөрүүгө олуттуу салым менен бирге учурдун эң көйгөйлүү маселелеринин бири болгон калктын жумушсуздук маселеси да натыйжалуу чечилип, алыскы аймактын элинин жашоо шарты жакшырмак. Тилекке каршы коомчулуктун бир катмары жана жергиликтүү элдин бир бөлүгү аталган ири инвестициялык долбоорго каршы чыгышып, биздин изги тилегибизди ишке ашпай турган болду. Албетте абдан өкүнүчтүү. Анткени менен биз баштаган бул долбоорду өлкөбүздүн эртеңине, экономикабызга кайдыгер карабаган элибиздин бир топ кадыр барктуу аксакалдары, келечекке заманбап көз карашы бар мамлекеттик жана коомдук ишмерлер, ошондой эле коомчулуктун калдайган бир бөлүгү колдоого алышып, жакшы ой тилектери менен ортоктош болуп келди. Аларга биз чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле долбоорду ишке ашырууга ынтызар болгон Кыргыз өкмөтүнө да алкыш айтабыз. Андыктан коомубуздагы эки ача пикирлерди жана тынчсызданууларды эске алып, элибиздин жана өлкөбүздүн тынчтыгын баарынан жогору коюп, аталган долбоорду токтотууну туура көрдүк деп айтылат билдирүүдө.
Ошол эле учурда Кыргызстандын Кореядагы элчиси Динара Кемелова CJ Group компаниясынын төрагасы Кёнг Шик Сон менен жолугуп, өлкөгө инвестиция салууну сунуштады. Элчи Кыргызстандын экспорттук мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатуу, базарларга экологиялык таза продукцияларды экспорттоо үчүн биргелешкен ишканаларды түзүүнү сунуштап, эркин экономикалык аймактарды жана соода логистикалык борборлорду курууга чакырды. Корея компаниясынын төрагасы болсо элчинин бул сунушун дыкат изилдеп чыккандан соң гана жообун айтаарын билдирди. Инвестиция тууралуу сөз бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков бизнес акыйкатчы Робин Орд Смитти кабыл алган учурда да болду. Анда өлкө башчы ишкерлер Кыргызстанда бизнес чөйрөсүндө абал начарлап, Кыргызстандан инвестиция кетип жатканына даттанганын билдирди. Жолугушууда Сооронбай Жээнбеков ишкерлер менен мамлекеттик органдардын ортосундагы талаш-тартыштарды сотко чейин чечүү жолдорун жакшыртуу керектигин да кошумчалады. Кыргызстандагы Акнет интернет провайдер компаниясынын кожоюндарынын бири Кубан Ажимудиновдун иниси жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын башчысы Мелис Турганбаев алардын тууган экенин ырастады. Буга чейин Ажимудиновдун иниси Акнеттеги дивидендтерин алып кетүү үчүн Жамктын кызматкери менен барганы компаниянын азыркы жетекчилигинде түшүнбөстүктөрдү жаратып жатканын билдирген. Ошондой эле мурдагы жетекчиге тийиштүү үлүштү эч ким басып албаганы айтылат. Бир компаниянын эки ээсинин ортосундагы келишпестиктерден улам чыккан чырдын чоо жайы тууралуу кийинки материалда. 5 кылмыш ишине айыпталып абакта жаткан Акнеттин экс-президенти Кубан Ажимудиновдун бир туугандары анын ден соолугу начарлап жаткандыктан үй камагына бошотууну өтүнүп президентке кайрылышты. Анан калса алар агасын убактылуу кармоочу жайда алып отуруунун зарылчылыгы жок деп эсептешет. Муну менен катар козголгон кылмыш иштеринин аркасында кызыкчылыгы бар адамдар турарын билдиришти. Бирок аттарын атай алышкан жок. Ошондой эле Ажимудиновдор Акнеттин эсебинен 1 миллиард сом кайдадыр жоголгонун айтышууда. Биринчи эле кадамдары азыркы менеджменттин азыркы ошол Абасканов жана башка Басаркулов тордун кадамдарын карасак, бул биринчи кадамдары ошол топтолгон. Керек болсо ошо Абасканов менен Базаркулов жана башка катышуулар мындайча айтканда тиешеси эле жок. Кирешени бөлүштүрүү максатта азыр ишке ашып атат да. Буга чейин Акнеттин мурдагы жетекчисин Рыскелди Момбеков да коргоп чыккан. Анда ал фирманын ээлеринин бирин камакка алып эсебин бөлүштүрүп алышты деп билдирген болчу. Буга дароо Акнеттин азыркы жетекчилиги реакция кылып, Момбековдун сөзүн четке каккан. Анда Нурбек Абасканов Кубан Ажимудиновдун укугун эч ким тебелеген жок. Компаниянын жетекчилигин алмаштыруу мыйзамдуу болгонун айткан. Ошондой эле 20 жылда топтолгон дивидендтер протоколго ылайык компаниянын 3 кожоюнуна тең бөлүп берилгенин кошумчалаган. Алгач банк аркылуу Кубан Ажимудиновго 150 миллион сом которулса, кийин накталай түрдө 30 миллион сомду анын иниси Нурлан Ажимудинов ишкананын кеңсесинен алып кеткендигин Акнет далилдери менен көрсөткөн. Соответственно, в 98 году Оскар Асанбекович начал это дело. Акнеттин бир эмес 3 ээси бар. Ал 1998-жылы негизделген. Башында ишти Кутанов Аскарбек баштаган. Кийинчерээк Ажимудинов жана Абдумажитов кошулган. Акнет компаниясы иштеп келген 20 жылдан бери 3 негиздөөчүгө бир дагы дивиденд бөлүнгөн эмес. Бирок 2019-жылы 3 негиздөөчүгө өздөрүнүн дивиденди бөлүнгөн. Кубан Ажимудиновго акча которулгандыгы почта аркылуу да кабарланып жөнөтүлгөн. Ал эми депутат Момбековдун тараткан маалыматы чындыкка дал келбейт. Ошондо Акнет ишеним кат менен накталай акчаны алып кетүүгө Кубан Ажимудиновдун иниси Олбурлуу кишинин коштоосунда келгенин кошумчалашкан. Ал адам жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын башчысы Мелис Турганбаевдин жан сакчысы экендиги кийин билинген. Мындан улам компания Нурлан Ажимудиновдун дивидендтерге түзүмдүн жетекчисинин ишенимдүү кишиси менен келгенине түшүнбөй турушат. То, что на видео показывает, что человек... Акчаны алганы барганда күзөтчү жалдагам. Ал ички иштер министрлигиндеги атайын багыттагы бөлүктө иштейт. Ал эми жаза аткаруу мамлекеттик кызматында иштээрин билген эмесмин. Аны видео чыккандан кийин билдим. Кыргызстан кичинекей, баары бири-бирин тааныйт. Ошон үчүн айтып кое берейин, Мелис Турганбаев тууганыбыз болот. Акнеттин чарбалык иштерин депутаттар популисттик маанайда колдонуп жатканы анын репутациясына таасирин тийгизүүдө деп компания тынчсызданууда. Мүмкүн ошол эле Ажимудиновдун Момбеков өз кызыкчылыгы үчүн колдонушу мүмкүн деп эсептешет алар. Жеке тараптын ээлеринин чатагы сотто чечилиши керек. Азыр компания ийгиликтүү иштеп жаткан чагы.
События развиваются следующим образом. 26 июля, уже через месяц, к нам... Бүгүнкү күндө Акнет ачык иштеп жатат. Буга биздин көрсөткүчтөр далил. Азыр штатыбыз 650 адамга көбөйдү. Эгер мисал келтирсек, 2017 жылы компания социалдык фондко 7 миллион сом которсо, 2018 жылы биз социалдык төлөм катары 29 миллион сом төлөдүк. Ал эми 2019 жылдын 8 айында соцфондко төлөнчү акчанын эсеби 59 миллион сомдон ашты. Салыктарды дагы 2 эсе көп төлөп баштадык. Ал эми айлык акы өз убагында берилип, компания стабилдүү иштеп жатат. Эске салсак, Кыргызстандагы эң ири интернет провайдерлердин бири болуп саналган Акнеттин эки негиздөөчүсүнүн ортосунда кирешени бөлүү боюнча келишпестик 2018 жылы чыгып, алардын бири Руслан Абдумаджетов финполицияга кайрылган. Жыйынтыгында ошол эле жылы ноябрда компаниянын кожоюндарынын бири жана ошол кездеги жетекчиси Кубан Ажимудиновго 5 кылмыш иши козголгон. Анда доогер өнөктөшүн түшүп жаткан кирешени аз көрсөтүп, ЖЧКдан акча чыгаруу, жалган келишимдерди түзүүгө айыптаган. Ошондой эле укук коргоо органдары Акнеттин мурдагы жетекчиси 616 миллион 816 миң сом салыктан качканын аныктап чыккан. Чынара Нурсейитова, Тилек Жуматаев, Нью ТВ. Тажылуу вируска байланыштуу Кытайдан Кыргызстанга куш этинин импорты токтотулган. Бул тууралуу ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын директору Калысбек Жумаканов билдирди. Учурда Кытайдан эч нерсе алынып келинбей жатат. Мурда куш этин аз көлөмдө сатып алчубуз. Учурда ал ИАЭП өлкөлөрүнөн жана АКШдан келип жатат. Кытайда тажылуу вирус чыккандан бери 1 килограмм эт келе элек, деди ал. Калысбек Жумаканов кошумчалагандай, Кыргызстанда 19 ветеринардык лаборатория иштеп жатат. Анын ичинде 2 ИАЭПтин реестрине киргизилген. Анан биринчи оң таасирин берген бул эпизоотиялык абал. Муну көп кишилер түшүнбөйт ушуну. Эпизоотиялык абал бизде эгерде туруктуу болбосо, анда жанагы бизде азыр реестриге кирген миңдеген предприятиябыз болсун, миңдеген жөн эле товарыбыз жөн эле укмуш алтын болсун, алтындан да кымбат болсун, эч ким албайт. Анткени оорудан коркот, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Азыр оору бүт керек болсо миллиарддаган калкы бар өлкөнү жаап коет атпайбы? Вот ошол сыяктуу эле ушундай өтө коркунучтуу оорулар бар, экономикага зыян келтире турган. Ошондуктан ошол биздин биринчи түзгөнүбүз мына 3-4 жылдан бери өтө чоң иш жасалды. Буга үчүн көп, аябай көп эмгек сарп кылынды. Ошол жердеги ветеринардын ишин уюштуруу, анан жеке ветеринар деген бул мамлекетке бир да зыян алып келбеген ушул ветеринария жаатындагы ишкер адам да. Кыргызстан Кытайга 7 тонна гуманитардык жардам жөнөттү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге ылайык гуманитардык жардам катары даярдалган жүктүн ичинде дезинфекциялоочу каражат, бир жолу колдонмо халат жана бет каптар бар. Кытайдын тажылуу вирус менен күрөшүп жаткан аракеттерин колдоо максатында 7 тонна жүк жөнөтүлдү. Министрликтин кызматкерлери гуманитардык жардамды Кыргызстандын Кытай менен чектешкен жерине тагыраагы Торугарт өткөрмө пунктуна жеткирип беришкен деп жазылат маалыматта. Буга чейин вице-премьер Алтынай Өмүрбекова коңшулар жардам сурап көптөгөн мамлекеттерге кайрылуу жибергенин айткан. Мындай өтүнүч кат Кыргызстанга да келген. Быйыл Кыргызстанда жогорку окуу жайларга тапшыруу автоматташтырылат. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинен кабарлашты. Министрдин орун басары Нурлан Өмүров аталган долбоор алгач аймактарда жашаган окуучуларга ыңгайлуу болорун айтат. Электрондук ыкма ишке кирсе, окуучулар канча адам аталган кесипке талон таштаганын да биле алат. Мындан сырткары өлкө боюнча 100дөй эрте өнүктүрүү борборлору ачылат. Ал Маданият, маалымат жана туризм министрлиги менен бирге ишке ашырылып, борбордо бир гана балдар эмес, ата-энелер пайдалуу маалыматтарды ала алышат. Бүгүнкү күндө студенттер 3 күн ичинде окуу жайды тандап, ар бирөөнө барып талонун ташташ керек. Ошондой эле анын жообун күтүү керектелет. Биз 2020-жылы аны автоматташтырууну көздөп жатабыз. Ишке ашып калса, анда окуучулар онлайн режиминде талондорун университеттерге таштап, жыйынтыктарын да онлайн түрүндө көрө алышат. Во-первых, как выше было отмечено, Арсен Өмүралиев атындагы Бишкек шаардык драма театрында Манасчы спектакли коюлуп жатат. Ал белгилүү Манасчы кытайлык кыргыз Жусуп Мамайдын вариантынын негизинде сахналаштырылган. Байыркы кыргыздардын дүйнө таанымы, үрп-адаттары, жашоо турмушу баяндалган спектакльди кесиптешим Адина Досумбетова да көрүп келди.
Kemerden salıp koluna, arkandan maylap boynuna. Elmacı yerge jaradı, көтөрүп келип bir taştı, arkandan yalvartıp. Манасчы спектакли белгилүү манасчы кытайлык кыргыз Жүсүп Мамайдын вариантынын негизинде сахналаштырылып жатат. Чыгармада негизинен байыркы кыргыздардын дипломатиясы, диний жана медициналык дүйнө таанымы, үрп адаттары жана жашоо турмушу чагылдырылган. Кыйыр жагын караса, кыздар турат чогулуп. Кайдан жүргөн кыздар деп, баатырың барды бурулуп. Бул жерде бардыгы тең баягы бөлүнүп образдарды баягы алып чыккан жок. Олутту баягы бир гана окуяларды гана бардык актерлор баягы кызы дебей, эркеги дебей бардыгы тең бир Манас болсо, Манас баарыбызда Чубак атабыз болсо, Чубак атанын бүт ушул жерде болуп аткан окуянын баарын камтып, баарыбыз бир кишидей болуп көрсөңүздөр керек. Азырына Каныкей апа болсо, ошо Каныкей апанын образы бүтүндөй ушул жерде ойноп жаткан кыздардын баардыгы тең ошол мындайча айтканда ошол жолду алып кетти да. Спектаклдин өзгөчөлүгү мында актерлор Манас эпосундагы каармандардын ролун гана аткарбастан манасчылык өнөрдү көрүүчүлөргө тартуулашат. Спектакль Манас баатыр төрөлү элек учурда орун алган ызы чуулар менен башталып, бала жарыкка келе электе эле дүйнөнүн көңүлүн бурдурганы чагылдырылат. Ак улаңат мингени, ак тон кийгени, кызым талду бир кылыш, жолдон таап алганы, өткүрлүгүн сынайм деп. Элестеткиле төрөлү элек жок бала. Бирок дүйнөгө келе электе эле дүйнөнү мындайча айтканда өзүнүн аты менен уже багындырып коюп атат. Ошондон спектакль башталат. Андан тышкары ак балта менен Чубактын чатагы ушул сыяктуу сахналар бар. Мисалы кыргыздарды калмактарды чаап атканда Манас өзү мекенине кайтып келе жатканда андагы алардын азап чеккендери кыргыздардын ошолору бир кененирээк баяндалат. Чыгарма көрүүчүнүн патриоттук сезимдерин козгоп, өзгөчө таасирленген эпизоддорго бай. Бир учурда музыка коштогон кыймыл-аракет, эпостогу таасирдүү сөздөр аркылуу баатырдык баян чагылдырылат. Өзү окуп китептерин билип келсек, азыр биз театрда келип, бул жөнүндө мындай сезимдер ойгоно баштады да. Бул Манастын улуулугун дагы деле мындай бир жөн гана сөздөр эмес, аракеттерден деле көрдүк. Бул бизге көптөгөн пайда алып келди. Ощущение, мурашки по коже пошли, вот, хорошее. Манасчы спектакли Арсен Өмүралиев атындагы Бишкек шаардык драма театрында коюлуп жатат. 4 күн бою театр сүйүүчүлөрүнө тартууланмакчы. Адина Досумбетова, Алтынбек Сакеев, New TV. Сиздер ушул сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта туруңуздар.